28 июнда Шамурза Борукулов аттуу Facebook колдонуучусу Европада Куран китебинин өрттөлгөнүн жазып чыкты. Ал коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзам долбоорун токтоосуз кабыл алууга чакырып, мыйзамды колдоодон баш тарткан депутаттарды каралаган билдирүүнү бөлүшкөн. Поликлиника медиасы бул маалыматтарды текшерип көрдү. Борукулов Куран китеби ал билдирүүсүнүн жарыялаган күнү, тагыраак айтканда 28 июнда өрттөлгөнүн жазган. Ага далил катары сүрөт дагы тиркеген. Бирок бул сүрөт ушул жылдын 21 январында Швециянын Стокгольм шаарындагы Туркиянын элчилигинин астында өткөн акция учурунда тартылган. Сүрөттөгү киши оңчул саясатчы Даниянын исламга каршы Страм Курс партиясынын лидери Расмус Палудан болгон. Ал Туркияга жана Швециянын НАТО мүчөсү болуусуна каршы өтүп жаткан акция учурунда мусулмандар үчүн ыйык деп эсептелген Куран китебин өрттөгөн. Палудандын бул калямы Швециядагы жана бүткүл дүйнөдөгү мусулмандардын нааразычылык акцияларына чыгуусуна себеп болгон. Бир нече өлкөлөрдө мусулмандар массалык жүрүштөргө чыгышып, Курандын өрттөлүшүн сындашкан. Алар Швециянын Нидерландынын желегин өрттөгөнгө чейин барышкан. Бул Расмус Палудандын ислам динине каршы жасаган биринчи аракет эмес. Ал буга чейин дагы бир нече жолу Куранды өрттөп, аны топ катары тээп футбол ойногон жана башка ушул сыяктуу радикалдуу аракеттерди жасаган. Куран өрттөө окуялары буга чейин болуп келгени чындык. Ал эми Шамурза Борукулов сөз кылган окуя 28 июнда эмес, 2023 жылдын 21 январында катталган жана сүрөт ошол учурда тартылган. Бирок Шамурза Борукулов байланыштырууну каалагандай, бул окуянын Кыргызстандагы коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамына жана бейөкмөт уюмдарга таптакыр тиешеси жок. Расмус Палудан Куран өрттөө аракетин жасап жатып, НАТО'nu жана Туркиянын президенти Реджеп Тайип Эрдоганды катуу сынга алган. 2022 жылдын 18 майында Швеция жана Финляндия НАТО'га мүчө болуу үчүн расмий түрдө арыз берген. Уюмга мүчө 31 өлкөнүн 29-у Туркия менен Венгриядан башка протоколду ратификациялаган. 2023 жылдын башында Стокгольмдогу Түрк элчилигинин жанында Куран өрттөлгөнүнө байланыштуу Туркия менен Швециянын ортосунда чыр-чатак чыккан. Туркиянын президенти Реджеп Тайип Эрдоган Швециянын Туркияга каршы акцияларынан кийин Анкарадан НАТО'га кирүү арызын колдоону күтпөш керектигин айткан. Ушул жылдын май айында Эрдоган CNN'ге берген маегинде Туркия Швециянын НАТО'го кирүүсүнө макулдук берүүгө даяр эмес экендигин билдирген. Башкача айтканда, жогорудагы окуя НАТО'го кошулуу боюнча Швеция менен Туркиянын ортосундагы келишпестиктерден улам чыккан. 19 майда Надира Нарматова, Шайлообек Атазов, Шайырбек Ташиев башталган жогорку кеңештин бир катар депутаттары демилгелеген коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамга жана кылмыш жаза кодексине түзөтүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлган. Аталган мыйзам долбоору коомчулукта кызуу талкууларга жол ачты. Курч реакцияларга кабылган мыйзам долбоорун демилгелеген депутаттардын айрымдары четинен колун чакыртып алышты. Жогорку кеңештин депутаттары Шайлообек Атазов, Лейла Лурова, Талайбек Масабиров, Талайбек Сарыбашев, Мейкинбек Абдалиев коммерциялык эмес уюмдар тууралуу мыйзам долбооруна демилгечи болуудан баш тартты. Ошондой эле Эмиль Токтошев, Эмиль Жамгырчиев, Бактыбек Чойбеков да демилгечилер катарынан чыккан. 29 июнда парламент коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамды кароону күзгө калтырганы белгилүү болду. Башкы бетине Кыргызстандын Бозгундагы президенти Курманбек Бакиевдин сүрөтүн коюп алган Шамурза Борукулов саясатта болуп жаткан ар бир окуяга курч реакция көрсөтүп турат. Ал бейөкмөт уюмдарды, эркин ЖМКларды, жарандык активисттерди, айрым саясатчыларды каралаган билдирүүлөрдү бөлүшүп келет. Шамурза Борукулов билдирүүлөрүнүн көпчүлүгүндө кастык тилин колдонот. Мисалы, бейөкмөт уюмдарды бузуку депутат депутаттардын айрымдарын чимкириктер, гей деп атаган жана башка ушул сыяктуу сөздөрдү колдонгон билдирүүлөрү бар. Акыркы күндөрү Надира Нарматова баштаган депутаттардын тобу демилгелеген коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамды колдоодон баш тарткан депутаттарды каралаган билдирүүлөрдү активдүү бөлүшүп жатат. Шамурза Борукулов Курманбек Бакиевди ачык эле колдоп, анын кылмыш жоопкерчилигине тартылуусуна каршы экенин да билдирип келет. Шамурза Борукулов өз билдирүүсүндө манипуляциянын дезинформация жана душманды шайтанга айлантуу, логикалык ката, каралоо жана лингва пропаганда сыяктуу манипуляциянын бир канча түрүн колдонгон. Жыйынтык Европада активисттер тарабынан Куранды өрттөлгөнү чын. Бирок Борукулов тиркеген сүрөт 28 июнда эмес 21 январда тартылган. Шамурза Борукулов билдирүүсүндө кастык тилин жана манипуляциянын элементтерин колдонгон.